Akkanda bir yerden mal ölüp aldım da ötürü ağıt geldi. Zıttanganları var. Geyirlerin bayağı tuvaletleri. Üstüne sütü aşkanları var. Hem cıt var böyle. Жеркеничтүү болуп атат. Артур Атабеков 9 күндөн бери сел кырсыктарын тазалоо иштерин аткарууда. Күжүрмөн куткаруучуга селден кийинки жагымсыз жыт аралашкан таштандыларды тазалап иштөө оңойго турган жок. Бирок өзгөчө кырдаалдын кызматкери болуп катарга кошулгандан кийин тапшырманы тагы аткаруу милдет. 5-чи майдан тартып селдин кесепеттерин жоюу иш аракеттерин алып барабыз. Ошондой эле биз ногу барып айлаймагында жүрдүк айыл өкмөтүндө. Азыр бүгүн ногу Сузак районунун Бешкеп айылына келдик. Ошо тынымсыз иш алып бардабыз, үйлөрүн тазалап бердабыз, кудуктарын сордуруп бердабыз. Эшегин ошо үйлөрүнө кирген ылайларын тазалап чыгарып, бар жогун акканда бир жерден мал өлүп, алдын өлүктөр агып келип атат. Жыттангандары бар, кээлердин баягы туалеттери үстүнө сүтү ашкандары бар. Эми жыт бар бир мындай жийиркеничтүү болуп атат. Учурлар буга чейин да катталган, Кара Дарыяда сел жүргөндө ошо жерде 1 жумадан ашык жүргөнбүз. Ошо эле иштер. Al dedi daha şu üyün tazalama, eşin asını tazalap, ılayların çıkarıp, üyüdeki buyum tayımların sıtka çıkarıp, bunday, kurbağa çerge koyup, oşalı cümüşler, bu cedil oşalı cümüşler. Özgörü hem cakşı, cakşı cakka var hem adamların yaş olsunla, kıyda oğuz anca cengillikler payda olup kaldı. Selmenin koşu ağıp gelgen taştandılardın cağımsız cıdı, it kuştun ölügü cıttanıp kalgandığın turgundar aytışuuda. Mına uşunday şartka karabastan den soluğun toba kelge salıp kutkaruuçular ayıldı toluğu menen tazalap çıkıştı. Özgöçö kırdaalдын кызматкерлери bir cumadan beri oor jumuştardı atkarışuuda. Suzak rayonunda bugünkü kündö tazalo işleri ayağına çıkkanı turat. Azırkı tapta sasık bulağı ayılında gana jumuştar kaldı. Ağa 20 kızmatker tartılgan. Özgöçö kırdaaldar ministerinin kızmatkerlerinin албаган ак эмгегине айыл тургундары да чексиз ыраазы. Кемчексин балдары жакшы иштеп атат. Ошо сел келгенден бери жардам кылып, ушул жерде жүрүшөт. Эми ого ден соолук алги сууларда кечип дегендей ылайларда иштешөзү кыйын. Анан ого ден соолугу чын болсун, өмүрлөрү узун болсун. Эми кыйын ого өзүбүз деле анча-мынча Анда кылдык, бар суук өттү. Буларга деле ошо да кыйынчылык суук өтөт. Ошо рахмат МЧСге. Элге рахмат, кызматкерлерге рахмат. 2 күндөн бери иштешип атат. МЧСден келишти, айыл өкмөттөн келишти. Элге рахмат. Бүгүн элдер эм келип, ушул жерде жардам беришти. Баардыгына чоң рахмат силерге дагы. Буюрса эртең менен саар келишти. Мындай күн кечээ эм келишип иштеп кетишти. Бүгүн дагы мына келип саарлаптан бери лайлар топтоп мына арабада колдо өздөрү ташып атат. Техника келди мына аяк бактарды жолдорду оңдоп атат. Баардыгына рахмат чоң. Сел ажатканаларды жууп кеткен. Ар кандай таштандылар айылга сел менен кошо агып келген. Өзгөчө кырдаалдын кызматкерлери тазалап кеткенден кийин алардын артынан ооруларды алдын алуу борбору аймакта залалсыздандыруу иштерин жүргүзүүдө. Антпесе түрдүү жугуштуу оорулар таралышы мүмкүндүгүн адистер эскертишет. Ал эми залалсыздандыруу иштери болгонго чейин күжүрмөн катарда иштеген жарандарга жана кызматкерлерге атайын антибиотик дары дармектер таркатылган. Антпесе алардын ден соолугу кооптуулук жаралат. Анан ошону ал чыгып элдердин арасында эмне катышына сасып эмелип кете берет да. Анан кийин ал бүт жана кишесине жанагы жугуштуу оорулардын таралышына жол эмелип кетиши мүмкүн өбөлү болчу. Ошол себептен ушундай улоо максатында жанагы тазалагандан кийин биз обработка кылдырабыз болмосучу. Андан кийин жанагы кээ бир эмелер жыт бере берет кайра кайрачы. Анан биз ушу жанагы хлор менен обработка кылдырабыз. Ал жерден ал кызматкерлер эч кандай эмеси жок. Салат бүт жана чараларын бүт кол эме алышат, сакташат. Анан алар мындай таза эмеден барган үчүн ал жерден эч бир аларга кооптуу эме жаралбайт. Сузактагы тазалоо иштерине 14 техника тартылган. Техника жетпеген жерлерде кол күчү менен тазаланат. Мында кызматкерлерге атайын дарыгерлер бөлүнүп, ден соолугуна кам көрүшкөнү айтылууда. Аскер кызматкерлеринен сырткары жалданма жумушчулар да катарга кошулган. Сузак районуна өзгөчө кырдаал режими киргизилгендигине байланыштуу жарандык бөлүктөгү кызматкерлерге кошумча каражаттар төлөнүп берилет. Бүгүндө ошо биздин кызматкерлер 2022 жылдын 4 май күнү катталган сел кырсыгында ошо кечинде тартылган. Жалпы 300 ашуун куткаруучулар тартылды. Кызматкерлердин ушу смен менен барып иштеп атышат. Алардын ден соолуктары боюнча бизде фельдшерлерибиз бар, ошолор кам көрүп атышат. Ал эми техникалар боюнча
Жалпы өзгө чакырлар министрлигинен ошо Барп Сузак районунда катталган сел кырсыгына 14 техника тартылган. Бүгүнкү күндө тазалоо иштерин аягына чыгуу алдында турат. Бир гана Жалал-Абад облусунда эмес, май айы башталгандан бери өлкөнүн ар кайсы аймактарында табият кырсыгы орун алды. Мындан улам бул апта өзгөчө кырдаалдын кызматкерлери үчүн оор жумуштар менен коштолду. Күнү-түнү шай турган кызматкерлердин эмгеги элдин алкоосуна татып жаткан чагы. Ошондой эле аталган тармактын жылдык бюджетин көбөйтүү, техникалык мүмкүнчүлүктөрүн жакшыртуу муктаждыгы бар. Нуриза Хамракулова, Шерзат Тагимбердиев, 7-канал, Сузак району.